Бир убактар болгон, көчөдө жашаган убактар болгон, бир убактар болгон, мечитте уктаган убактар болгон, колледжге өтпөй, жаман кыйналып, анан пара сураган, финтехке тапшыргам дагы, финтехке тапшырсам, экзаменди жакшы эле тапшыргам. Экзамен тапшырсам дагы 1000 доллар пара сураган. 1000 доллар каяктан менде 16 жашта балада? Анан ошентип Советская Чокмороводо курулуш бир компания куруп аткан болчу. Ошол жерге орозо күн болчу, орозо күнү жумада киргем жумушка. Растворду ташып, биринчи этаждан 11-этажга чейин ошо кирпичтерди коюп, ошентип акча тапкам да. Бир кирпичти мен, по моему, 4 сомбу, 5 сомдон койчумун да. Анткени биринчи этаждан кирпичти аласың, лестница менен көтөрүп, 11-этажда койчук да. Пешком. Баардыгынчы. Ошон үчүн кичине кымбатыраак төлөчү да. Ал үйдүн фасады бүтүп калыптыр да, сыртычы. Анан перепланировка кылып атканда сыртында жанагы крандар иштетпей тургандай болгон да. Ошентип 3 айда 300 000 сомдой тапкам да.